What's up, everyone? Welcome to another video. Саламатсыздарбы? Дагы бир видеого кош келиңиздер. First off, I would like to warn everyone. This channel is about teaching and learning. Биринчиден, баарын эскертип кетейин. Бул канал тил үйрөнүү жана үйрөтүү каналы. So pretty much everything I post on the channel has to have some learning value. Ошондуктан бул каналга жүктөлгөн нерсенин баарында үйрөнүү баалуулугу болушу керек. By the way, if you want to learn English online, you can check out our courses. More in the description. Айтмакчы, эгер англис тилин үйрөнгүңүз келсе, биздин курстар жөнүндө маалымат алсаңыз болот. Кененирээк бул видеонун астындагы сүрөттөмөдө. Any flipping way, let's proceed to the main topic of the video. Анда бул видеонун негизги темасына өтөлү. What is a green card? Green карта бул эмне? Green жашыл, card карта. Жашыл карта. Green card is a permit allowing a foreign national to live and work permanently in the US. Жашыл карта бул чет өлкөнүн жаранына АКШда жашоого жана иштөөгө мүмкүнчүлүк берген уруксат кагазы. This is what it looks like. Көрүнүшү ушундай. How can I get it? Мен аны кантип ала алам? There is a lottery through which you can win an opportunity to receive a green card. Бир лотерея бар. Аны утуп алсаңыз, грин карта алууга мүмкүнчүлүк пайда болот. You fill out an online application form between October 3 and November 6 and wait till May 3. Онлайн форманы 3 октябрдан 6 ноябрга чейин толтуруп, 3 майга чейин күтөсүз. On May 3, you can check if the system selected you as a winner or not. Майдын 3үндө система сизди жеңүүчү катары тандадыбы, жокпу текшере аласыз. If you were selected, you proceed to consular processing. Эгер тандалсаңыз, консулдук процесс башталат. In another video, I will talk about what you need to do if you win a lottery. Кийинки видеолордо лотереяны уткандан кийин эмне кылуу керек экени жөнүндө сөз кылам. I hope you liked this video. Cheers! Бул видео сизге жакты деп үмүттөнөм. Көрүшкөнчө!